things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh. Бала болсо дагы, кыз болсо дагы, экөөнүн мектептеги бирдей милдети теңчилик деген. Сабакка киргенде да эжекелер кирип айтат: «Доска арчылбаган болсо, кыздар, досканы арчып алыпсыңар, гүлдөрүңөр карагыла, кургап калыптыр», — дейт да. Ошону балдар дагы кылса болобу? Болот. Ошону теңчилик дейт. Анан кайсы учурда кыздар өздөрү Ордун жана өз оюмду эркин айткым келет. Токтоп тургула, Айзирек бир жолу көрсөтсүн, анан силер Мен азыр көргөзүп берем, ошону кайталайсыңар. Бир, эки, болду, токтотосуңар. Эки жолу чабабыз, болду? Түшүнүктүүбү? Кандай, баарыбыз бир кылабыз. Болду. Жаза. Жаза. Ушуга. Кандай жаза кылабыз? Ушундан көп чаба берген же ушуну аткарбагандан кандай жаза колдонобуз? Приседание. Канча жолу? Канча жолу? 20. 20 жолу. 20 жолу. Эмне? Топко бөлүнөбүз дагы, оюн ойнойбуз. Ким лидер болгусу келет? Үч кыз. Лидерлер. Үч кыз чыккыла. Лидер болгусу келет, мен лидер болгум келет деген чыккыла. Болгу, үч эле кыз. Үч эле кыз. Ооба, чыккыла. Үч эле кыз. Үч эле. Айыпка кийгендерге. Вообще мен эжеке кандай немесе? Эжеке, 10 жолу. 10 жолу. Эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Эми сен шамалсы. Шамал согоз, шамал согоз, шымдар барлар. Ай, Нуржан, шым жок. Беш, алты, жети, сегиз, Катара. тогуз, 10. Шамал согот, шамал согот. Көзү барлар. Маселесин. Кыздар сүйлөсүн, кыздар сүйлөсүн, кыздар.